Жаным, мобу көйнөк кандай экен? Ушуну алайын деп атам. Сонун көйнөк экен да. Могу жамбаштарын эле выделять этип эле чыгарат экен го. Жамбашын эмне карап атасың? Эми могу цветин карабайсыңбы? Цвет лицосуна эле туура келет экен да цвет. Анын лицосун эмне карап атасың? Мен сага көйнөктү көргөзүп атам вообще то. Вообще то могу көйнөк өзү сонун эле экен, просто могу кыз вообще каңк экен да, кебетеси вообще таңка эле кетиптир. Эй, жинди, бул менин бөлөм болот вообще то. Көйнөк албай эле койчу, шым эле кийип жүрө берчү, макулбу? Азыр бутун боосун байлап алайынчы. И эмне болду? Эй, гив башталды беле? Ооба, башталган. Шарттары кандай? Майына нижний пробел гивке киресиң, ал жактагы 100 спонсорго катталасың, болду. Болдубу? Ооба. Ошону эле сурайм. Эй, блин, жан, ит алыш керек болуп атат. Ит алыш керек болуп атат? Сен менен теңдер вообще то аял алыш керек болуп, аял алып атат. Жок, мен бирок ит алышым керек болуп атат да. Менде ит бар да. Эй, берип турбайсыңбы анда? Ал только мен менен келет. Анда мен башка ит алышым керек экен, а? Жан, кандай түшүнбөйсүң? Мен алсаң, ит болот да. Ит алып алайын, анан сени алам. Вайндар жакшы кетип атат, буюрса. Да, жан, давай вайны будем снимать на русском языке, так намного лучше будет и много людей будут смотреть. Или что, у тебя проблемы с русским? Үйдөгүлөр деле жумуш таап иште деп атат. Эми мен деле издеп атам жумуш. Эй, жан, экөөбүз үйлөнүп калсак дагы, мындай заранее да. Сен баягы түштүк жактансың го. Кандай түштүк жактасың? Сен эмне антип бөлүп атасың мени? Ушул бөлүнгөнүңөр эле жаман, жөн эле түштүк жактан деп сразу эле. Кечирип койчу, жан, эми мен Антип айтпа вообще. Макул, кечирип кой. Эме, сен оштуксуң го, жан, анан. Кандай оштуксуң, эй? Айттым го сага бөлбөй антип деп. Эмне бөлүп атасың кайра? Оштук болсоң, анан оштук деймби? Эмне дейин анан? Мен айта бер, мен нарындыксың, түндүктүксүң деп айта бер, мен эчтеке дебейм. Анткени ошондоймун мен. А сен оштук болсоң, эмне дейин анан? Көлдүк деймби, эмне дейин? Оштук дебей антип. Кыргызстандык деймби анан эмне? Ооба. Анда кыргызстандык салт общий эле салт болот. Жан. Оу. Жанатан бери курут жей берип суусап кеттим, суу алып берчи кичине. Суу, э? Азыр, э. Э, даан кайтип мону эмне алып болду? Муну кантип ичебиз эми? Сен эмне менден жиркенип атасың? Бир деле алсаң болбойт беле, э? Эке, курут берип койсузбу? И, кстати, жан, кечээ мен алакамдын кечки кытышпадыбы? Анан кытышты тырмадым, анан 5 мүнөттөн кийин эле 500 сом түшүп атпайбы майымсамачы. Койчу, эй. Прикинь. Ой, меники че то жанатан бери кытышып баштаган да. А? Ошо кытышып атат че то. Эй, жан, эдин түшкөн жок, карап койчу менин телефонума. Жок, түшкөн жокмун. Түшүнүкпү? Эй, жан, түшө элекпи, карап койчу дагы. Ой, жок, мына түшкөн жок, эчтеке жок. Түшө элекпи? Жок. Көрчү, сага точно 5 мүнөттөн эле түштү беле? 5 мүнөттө, ровно 5 мүнөт түшүп калган да. Алло, салам алейкум, доске, кандайсың, брат? Брат, карызга акча берип турчу 1000 сом. Жок, мен өзүмдө деле акча бар, просто могу алакан кытышып атат, ошону ырымдап койчу. Жан, курсагым ачып кетти жаман. Менде да акча жок калбады, акыркы акчаны бензинге куюп салдым. Эй, паспортуңду берсең, бол. Эмнеге? Бол, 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 берсең, бер. Жан, мен ошондо кайсы партияга шайлап калдым? Эй, мен голосумду сатпайт болчумун, сатып ийдиңби сен? Эмне болмок, элдин баары ошентип айып атат азыр. Эй, мен сатпайт болчумун да, мен против всех кылмакмын. Сен сатып ийдиң окшойт, э? Жок, эй, саткан жокмун. Эй, эмне кылдың анан? Ломбардка эле таштап койдум. Э, ломбард дейсиңби? Ошондой. Мен сага таарындым вообще. Эмнеге? Башкалардын баарына күндө айфон беришет, подаркалар берет, күндө сонун подаркалар. Сен Эй, мага эчтеке бербейсиң. Как раз ушуну пландаштырып жүргөмдө өлө сонун менде сюрприз бар да. Мындай мен бере турган нерсени бир да парень өзүнүн девушкасына бере элек, ишенип кой. Эмне бересиң? Мен сага бата берейин деп чечтим. Омин, көтөрбөйсүңбү? Омин, бакыт алайлы, экөөбүз жакшы жүрөлү, жөн эле таарынбай жүр. Мен сага, көрдүңбү, эч ким бере элек, бата берип атам. Омин, жакшылык болсун. Жөндөн жөн эле таарынып бериштин кереги жок да, мен сага көрдүм. Ой, астырын шаурма жейлиби бирден? Мен курсагым ток эле, жегим келген жок. Эй, за компания жебейсиң мени менен, бир шаурма алайын сага дагы. Жебейм мен, эй, шаурма, койчу. Точно жебейсиң, э? Анан мен өзүм алып келе калайын, э? Давай. Сонун. Берчи, жан, бир тишти алайын. Жан, берчи да, бир тишти алайын. Дагы? Бир эле. Жок, жан, сен менин шаурмамдын баарын эле сен жеп салдың го, сен жебейм дедиң беле, жан? Эй, бир шаурма үчүн ушунча аласың да? Э, жок, анча болгондон эмес, просто сен жебейм дедиң беле, жан? Жегиң келип кетти, эмне кылайын эми? Мен курсагым ачып атат деп айтпадым эле сага нормально. Жана эле жейм Бир эле десең. шаурма бар, алып берейин. Жок, жана эле жейм десең, алып бердим. Жана жейм. Ай, карачы, өлө сонун жаган жабып атат, эй. Эй, жан, экөөбүз үйлөнүп жашайбыз го чогуучу. Анан бир күнү сенден биринчи мен өлүп калсамчы, башка аял аласыңбы? Э, жок, эй, албайм, өлөсүң. А ол да башка аял сен. Э, жок, эй, албайм, жөн турчу, кызыксың го сен. Э, сен жалгыз кыйналасың да, ала албайсыңбы? Макул, ала алам, жаш татынакай аял ала алам, э. Билгем сен ушинтериңди. Э, 90, 90, 90, качан үйлөнгөн атасың? Оми, китеп окуп атасың да? Эмне китеп окуп атасың? Алгебра. А, мен окугам, мен аягында өлүп калат ал да. Жүр, чай ичебиз. Мамырдың айлы түні, кеудеме сіңді көк шөптің түтіні бұл. Э, жан, курсагым ачып атыптыр эле, монун баары сага. Рахмат, жок. Э, бол, жейчи жылдам, мына теттер бийлеп бүткүчө жеп алып кетип калат. Бол, бол, бол. Эй, жан, жана парочкалар бар го, вайн тартышык го экөөбүз, ошентип. Ошону жөн эле бол, э, ошону жөн эле болчу. Жок, экөөбүз тартып көрөлү да. Башкасын баарын кылып чыктык, ошол вайнды жөн эле коелу, э, экөөбүз, макулбу? Өчүрүп турсаң, э, макулбу? Урматтуу достор, мен кечке ойлонуп отуруп бир чечимге келдим, өзүм чечтим, өзүм жан дүйнөм каалады ушуну. Мен могу ким менен? Девушка. Девушкам менен вайн тартып киргизип турайын деп чечтим, ушуну кааладым да өзүм. Эй, эй, инди эмне көзүң боёбу? Билип калат экен, койчу. Мен ушундай жөнөкөй жигит, сендей кызга ашык болуп. Жан. О. Мага жаңы жылга самолет алып берчи, үйдөгүлөр чоңоюп калдым деп алып бербей атышат. Э, кой, ал бет башың жарылып, колуңан жарылып кетип, бет башың баары күйөт анан. Ой, жок, анан ар жерде алса, ошентип күйөт да. Мен сонун жерди билем, ал жакта ар бир салютка гарантиясы, сертификаты менен, документтери менен берет. Койчу, биякта мен документ ала албай жүрсөм, ушу салюттун документи бар экенби? Ооба, ошо салюттар сонун атат экен. Жүрчү, көрөлү. Точно салют сатабы ушул жакта? Ооба, ушул жакта. Же алдап эле ловушка кылып атсың го? Эй, жок. Салют сатат, э, точно? Ушунун баары документ бар. Колунан жарылбай текшерели, э. Давай. Бүттү. И жаңы, муну жаңы жылда жаздырмакмын да баарын. А эмне жардырып салдың? Көрөлү дедим го. Э, брат, сен бизге эмне деген салют сатып койдуң? Монун менен жаңы жылга жетпей эле жарылып калды, бияка чыгып туруп. Алмашып берип кой.